Коркобу же биз жеп коебуз? Жок, мен айткан айтат деген жокмун. Ушул көтөрүп аткан маселелер мен жетектеген. А эмнеге алып чыкпайт? Сиздер алып келбей белеңиздер ушул жерге? Жок, элчи Клара Саматов. Элчи жок, а эмнеге элчи бар күнгө? Мына мен азыр силер менен мына жүзмө жүз биринчи жолу жолугушуп атам, айтам, жолугушуу жыйынтыгы боюнча айтам, ушундай маселе көтөрүлдү. Биз мына жерде Негизги талаптар ушундай болду деп, мен талаптарга жетип барам. Бул да мага Колу бош болсо, дагы келет деп. Канча күндөн бери мынау жазып атканда, орто жолдон эле комментарийден жанагы актоочулар, жактоочулар чыга калып атат да. Ай, элчи деген иштеп атат, силер көрбөй атасыңар, эмне эле чыга бересиңер, элчи барсаң кабыл алат. Элчи аерде макул, кабинетти түзүп коюптур, детский комната түзүп коюптур, окошколор макул, иштесин, рахмат. Биягына бирөө чыкты, кыргыз үйдү койгузду, макул, койгузуп бериптир. А биз азыр болуп аткан көйгөй жөнүндө айтып атпайбызбы? Эмнеге акыйкатты көрүп туруп, ошолор мактап жактап эле орто жолдон чыгып атат деп эле бир кесип чыга бересиңер? Эмнеге ушул айтып аткан биздин үнүбүздү, элчини бизге эмнеге жиберди? Биз кыйналган мезгилде биздин үнүбүздү ошол биздин өлкөгө жеткизсин, чоңдорубузга, төбөлдөргө жеткизсин деп жиберди. Биз элчи аркылуу, бул мамлекеттик деңгээлдеги чечиле турган иш, бул жөнөкөй чечилбейт. Сиз айткан нерсенин баардыгын биз түшүнүп атабыз. Бул мамлекеттик, эки мамлекеттин чоңдорунун бийликчүсүндө чечилиши керек бул маселе. А ошол нерсени элчи биз менен түзмө түз угуп, сиздин оозуңуз аркылуу эмес, биздин өзүбүздүн оозубуздан угуп туруп, анан көбүрөөк түшүнө беле ошондо. Мен түшүнүп атам, орто жолдон чыккандар: «Ай, сиз жакшы иштеп атасыз», алар айта берет. Биз айттык дедик дейсиздер, азыр барасыздар, мен билем. Айттык дедик, болдук. Азыр сиз айткан нерселерди мына аягында келип азыр айтып өткөрүп койдук. Квартираларга койгула деп, бир үйдөн алды алтыдан, арты экиден мигрант бар, бала чака менен 15-16 адам. Массалык түрдө регистрация чыккан базадан. Азыр базадан регистрациясы чыгып калгандар, акчасы жок, үйдө жаткандар бар, толтура бар, ишенесизби? Мына менин өзүм бир ай, 2 ай болду документим жок жүрөм. Бир туугандарым бар, мен уже катар катар эң азы Казакстан 8000 экен. Ойлоңуз, эки адам Казакстанга кирип чыгып келиши, келгенден кийин Сахарага барат 6000ден, плюс ал жердеги жанагы анализдериң жаман чыгат деп 18 000ден, 24 000ден төлөтүп, аякта кыйнап атышат. Кайра келет, 3 айга коет. Азыр 3 айга үй барлардын азыр заманы болуп атат. Алды 10 000ден, арты 6000ден коюп атат, туурабы? 3 ай күтөт. Эмгек келишим ар бир адамда жок. Жана биз эмгек келишими менен бар миллиондогон кайсы бирине түзөсүздөр эмгек келишимди, кайсы бирин, айтыңызчы? Мен мисалы айлыгым жакшы, мен частныйда иштейм 10 жылдан бери бир жерде. Балам 6 жылдан бери бир жерде иштейт, частныйда иштейт. Биз айлыгыбыз жакшы жерде эмне үчүн эмгек келишим жок деп биз чыгып кетишибиз керек? Тирилик керек да мага. Мен жалгыз бай энем, балдарымды багышым керек. А мен, мага окшогон миллион адам бар да, кайсы бирине эмгек келишим түзөсүздөр? Бул болбогон нерсе да. Мына ушундай нерселердин баардыгын элчи биз менен жүзмө жүз чыгып, үнүбүздү угуп, анан ушул нерсени президентке, тышкы иштер министрлигине, эл өкүлдөрүнө, ошо депутаттар да ушул мигранттар шайлаган келишет. Эртең шайлоодо теңселешип, мени шайлап кой, мени шайлап кой деп, ошолордун дагы милдети ошолорго жеткизиш. Биздин жүзмө жүз угуп, оозубуздан сөздү угуш элчинин милдети. Элчини ушул жерге жетелеп келиш силердин милдетиңер. Силер айлык алып атасыңар, силер өзүңөр жеткизип койбогула. Бизде бир нерсе бар, бир эле элчи эмес, любой чоң келсе, жан жөкөрлөр келет дагы, өзүнүн ишин бүтүрүш үчүн: «Кокуй, сен шумдук, сен шумдук иштеп атасың, сен жакшы иштеп атасың», айта берет. Өзүнүн ишин бүтүрөт, жалап жуктап, мактап жактап. Ошон үчүн биз өнүкпөйбүз. Мына кошоматчылардын биринчи келген нерсеси, кошоматчылардын силердин айыңардан. Элчи ушул жерде, а эмнеге алып чыкпайсыңар? Коркобу, биз жеп коебузбу? Кечээ мага кабарлашты: «Сен элчиге кирем дедиң, элчи сени жалгыз өзүң кабыл алат», — деди. «Кайсы убакта келсең кел, а мени жалгыз өзүм кабыл алат». А эмнеге буларды кабыл албайт? Эмнеге менин жалгыз өзүмдү кабыл алгандын ордуна ушунун алдына чыгып, баардыгынын сөзүн укпайт? 30 жылда да бир мындай нерсе элчи болгон эмеспиз. Мына Кыргызстандан чоңдор келет. Дагы бир нерсени айтайын. Эл өкүлдөрү келеби, министрлер келеби, ким келсе эле, ошол уюштурууну ким түзөт? Списокто сиздер түзөсүздөрбү? Ким түзөт? Ким түзөт? Мынабы мен 10 жылдан бери эле көрөм да. Мен эч качан коомдук ишке дагы катышкан эмесмин, бирок мен постоянно соц тармактан көрөм. Жанагы эле алды 30 жыл, алды арты 20 жыл көк костюм, серый галстук тагынган чоң агайлар, алардын баардыгынын гражданствосу бар, үстүндө үйлөрү бар, алдында машиналары бар, келет, турат, бизнестери бар. Эч качан мен бир кычырап кийинип алып келген адам сырткы түрүнөн билинет. Чоңдор келгенде мен сүрөттөрдөн көрүп айтам: «Кокуй, алар келет да айтат да, кокуй, булардын мигранттын түрү ушул болсо, жыргап эле жашап атышкан турбайбы», — дейт да кетип калат да. Эмне үчүн ошол мезгилде стройкада иштеген, магазинде иштеген, көйгөйдү мына жерден эмес, мына жерден болгон мигранттар бар. Эмне үчүн ушундай жөнөкөй адамдарды алып келип, ошолорго жолуктурбайсыздар? Эмне үчүн ар убакта эле ошол диаспора өкүлдөрү, жанагы эле көк костюм, серый галстуктар келе берет? Чоң чоң агайлар, чалдар, кечирип коюшсун мени. Жок, эмнеге болобу ушул нерсени? Дагы бир келгенде мен бир жерде бирөө комментарийде айтты, бир эмеде: ал жөнөкөйлөрдү келгенде, жөнөкөйлөрдү чакырса, алар сүйлөй алышпайт да. Эмне, тили жокпу? Эмнеге көйгөйдү мынакей жаның кашайып, кыйынчылыкты сезип, жон териң менен сезип аткан адам чакырып койгулачы, көйгөйдүн көкөсүн таанытып айтып берет. Чакырып койгулачы ошолорду. Таппай атсаңар, мага айткыла, мен таап берем, жетелеп, 40 адамды жетелеп келип берем. Кыйналып сөздү мен кошуп кетейин. Ушундай кыйналгандар бар болобу? Мен сиздерден бир нерсени азыр суранайын. Муну алды, на будущее ким келет чоңдордон, эл өкүлү келеби, ким келет, келсе, ошол келген учурда Силерден угуп, силерден сунуш угайлы деп чакырам. Мен айтып кетейинби азыр? Оперативный жолуккан. Ошол мен бир нерсе сиздерден Ошол болот, туурабы? Мына ошол алдыда ким келсе, эч кандай диаспора, эч кандай жанагы көк костюм, серый галстуктар, мен жаттап бүттүм, эч кандай алар эмес, чыныгы кыргыз граждандарын, кыйналган, көчөдө, стройкада иштеген, карапайым, жанына баткан кыйынчылыкты мына жеринен сезген, жон териси менен сезген жөнөкөй мигранттар менен жолугушуу кыла аласыңарбы? Колуңардан келеби? Келет. Кимден мен эме алам? Мындай Сөз кылабыз. алам? Азыр мына Манас Ким келет мындай жакын? угуп туруңуз. Манас Малыкбекович айтты го, кийинки жумада райондун башчылары менен. Ошол райондун башчылары менен биз эми тыгыз байланышта иштейбиз. Көйгөйлүү маселелерди ошол райондун башчылары менен. Или жанагы неменде чоңдор келсе, баягы бияка. Мындан кийин через ошолор аркылуу иштейли. Айылдан көйгөйлүү маселе болгондордун өздөрү эсептеп түзүп кетсин. Кандай дейсиң? Эң туура болот. Мен Силер силерден айтайынчы. Силерде ошо коом аркылуу встречаларга. Силер менен Кат менен келдиңиз. Азыр мен булар менен телефон жазып атам, силер менен бир группада мен иштеше алам, убактымды табам. Иштен кийин да убакыт табам, мен иш мезгилинде көрүп атасыңар, ким келип кеткендер, мына Нурландар, булар деп, чардан кеч кээде чарчап отурам, мен чарчап турам, но кечигеси болсун. Убакытта Макул, сөзүн жыйынтыктап мындай кылайлы. Фейсбуктан силерди чакырдым го азыр, чакырдык, а? Силер менен мен бир группада маалымат боюнча, информация менен иш алып барайын. Анан бир Туулган нерсе күн, баягыда майрам сиздерден. куттуктоолор Мен токтотолот, сөзүмдү да? жыйынтыктайын, суранайын. Ушинтип биз жанагы чындыкты, акыйкатты айтып атканда, ортодон чыгып эле жалап жуктап эле кошоматтана бербегилечи, сураныч, айланайын силерден. Бизге эч ким ошо Комментарийден кечээ бир чыгардыңар, фейковый аккаунттар комментарийде элчиликтин кызматкерлерин критикалап атышат. Биз жөн жерден критикалаган жокпуз. Так, ошо скриндерди чыгарбайсыңарбы? Фейковый аккаунттардын скриндерин чыгарып койбойсуңарбы? Жок, биз мен аны мага пресс служба мындай түшүндүрдү, ошол боюнча мен жооп берип коеюн. Ал тиги ошол жанагы критикага жооп мен биз даярдадык да, жооп берейик, Раиске берип коелу десек, ал уже немени закрыли, оказывается, неменичи, аккаунт. Мен Ошон үчүн мына бүгүнкү биздин келгенибиз, элчини чакырган жоксуңар. Сиздер кечээ мага айтышты, ушул чыккан адамдар силердин сөзүңөрдү ошол боюнча жеткизет экен, биз жооп беребиз деп. Сүйлөшүү жүрүп атат дедиңиз. Сүйлөшүү жүрүп бүткүчөңдү адамдар кыйналып атат. 3-сентябрга чейин чыгып кеткиле деген льгота берген, билесиздер. 3-сентябрдан кийин массалык түрдө депортация болсо, эмне болот? Каяка барат? Азыр границага чыгып келеткенге акчасы жок адамдар бар. Канча адамдар чалып атат: «Эмне кылам, каяка барам, барып келгенге акчам жок болуп атат», — деген адам. Алар каяка барат? Макул, мен акчам бар экен, мен жасатып алайын, 10 миңге, 20 миңге жасатып алайын. Акчасы жоктор эмне болот? Бул сөз эмизип эле биз сүйлөшүп койдук, болду деген нерсе эмес да. Раз биздин сөзүбүздү жеткизесиздерби? Ушул боюнча иштей албай атат, сизди кетсин деп атат. Иштей албайбы? Иштей турган элчи келсин ордуна. Жардамчылар иштей албайсыңарбы? Иштей турган жардамчылар келсин. Ар убакта биздикилер, кошуматчылар, орто жолдон чыга каласыңар, жалап жуктап кокуй, ал шумдук иштеп атат, сөз тийгизбей биздин сөзүбүздү иштей алган жок. Эмнеге ушул төрт адамдын алдында чыкпаган эмне деген элчи? Эмнеге жүзмө жүз, көп адам эмес, мына 4, 15 адамдын алдына чыга албаган эмне деген элчи? Раз эл менен жолугуша албайбы, элден коркобу? Анда кетсин, иштей турган адамды жиберсин. Биздин сөзүбүздү, биздин азыркы ушул кыйын кырдаалды түп түз президентке, Садыр Жапаровго. Эл өкүлдөрүнө, Тышкы иштер министрлигине жеткире турган түп түз элчинин милдети. Ошон үчүн жиберген элчиге менин сөзүмдү ошол боюнча жеткизип, кааласаңыз, телефонго тартып жеткизиңиздер. Иштей албайбы, кетсин, иштей турган адам келсин ордуна. Ал сөз эмизгериңер сүйлөшүп атат, сүйлөшүү болот, чечилет дегичеңде элдер кыйналып атат биякта. Туура. Кыйналып атат. Эмне кылат? Эртең 3-сентябрдан кийин каяка барат адамдар? Кыска убакыттын ичинде Жогорку Кеңешке, президентке кайрылуу жолдосун, ошол элчинин милдети. Жеткириңиздер ошол нерсени. Жана неме боюнча сиз айтпайсызбы, айтып жогору жака жетпейт депчи. Жогору жака мен өзүм сизге айтып коеюн, күн сайын катты жиберебиз министрдин атына, президенттин атына. Регистрация боюнча эле мен акыркы жумада үч кат жибердим. Даже уже айтып атасыз, күн сайын жазып алсаңарчы.